Айтыш үчүн, банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 80 тыйын, рубль 1.10 тыйындан алып, 1.17 тыйындан сатат. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 25-июнь 2026-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз түштөн кийинки. Аябай күн ысык, туугандар. Абага карабастан сиздерге көргөзүп коелу деп келдик, кандай болуп калды экен деп. Өзгөрүүлөр боло элек экен, бирок кантсе дагы көрсөтүп коебуз. Партнердо доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 70 тыйын, рубль 1.10, сатуу 1.11 экен. Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1.09 тыйын, сатуу 1.17 тыйын. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кандай болбосун көргөзүп беребиз. Мынакей, Манистрим акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.10, тенге 0.17 9, юань 12 сом 70 тыйын, фунт 115 сом. Көрүңүздөр, 1000 рубльңиз 1103 сом болуп атат. Түштөн кийин ушундай. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.10, сатуу 1.19 тыйын, тенге 0.17 тыйын. Эко Исламик банк. Жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1.10. 1000 рубльңиз 1100 сом. Сатуу 1.11, тенге 0.18 тыйын, фунт 117 сом, юань 12 сом 85 тыйын, сум 0.0065, дирхам 23 сом 05 тыйын, түрк лирасы 1.96. Кандай болбосун биз сиздерге көргөзөбүз. Бишкек убактысы боюнча, тууган, ысып кетти, туугандар. Бишкек убактысы боюнча саат 14:00 болоюн деп калды. Ушул убакта көрүп жатасыздар. Мына бул жерде дагы көрсөтүп коеюн. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1.095 экен. Сатуу 1.10,5 тыйын. Эң төмөн ушул обменкада экен, туугандар. Мынакей, кандай болбосун көргөзүп бердик. Туугандар, ушул обменканы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1.102 экен. 1000 рубльңиз 1102 сом. Эгерде сатып алсаңыз, 1000 рубль 1112 сом. Тенге 0.18 тыйын. Түрк лирасы 1.96, кытай акчасы 12 сом 90 тыйын. Кандай болбосун көргөздүк. Мындай кроссовка сатып жүрөт кечеден бери ушул жигит. Ар обменкага кирип, могу суудан ичели дагы кайтайлы, туугандар.